Ажиялар ушундай мен жака буруп туруп, ошо узагыраактан жаныбар. Кое берип койгону. Стол. Бери дальше, бери дагы. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мынакей бүгүн Нокен району, Рахманжан айылы, тагыраак айтканда Ак Жиде айылындабыз, э? Ак Жиде айылындабыз, туугандар, ушул сиздер көрүп турган күрөң кашка жаныбар сатууга чыкты, туугандар. Азыр аттын жашын, каяктан келген, кандай болгон, мен азыр ээсинен толук маалыматын алып берем. Ээси айтуусу боюнча, туугандар, улагы дагы, үйрү дагы тамай экен аттынчы. Боюн канча дедим экен, бир чекеден маалыматын баштай берели. Ака, бою 1,55, ака. Өзү метр менен тарттык да. Жаныбар. Анан жашы 3 ай, ака. Жашы 3 ай. Жана айттым. Улагына дагы, үйрүнө гарантия экен. Улагына дагы, үйрүнө дагы гарантия экен мынакей. Анан чочулбай любой улакка барып сала берет экен. Мынакей, туугандар, аттын жашын 2 ай дедик, э, укам? 3 ай. 3 ай дедик, мынакей, аттын жашы 3 ай. Улагы, үйрү тамай дейт. Анан кокус кирбей калса, кайтарып ала берем. Ушундай токтот эми, укам. Аттын бир кашкабагын, омуроолорун тартып коелу. Жаныбар мынакей. Аттын ама азуусу өтө күчтүү экен, бирокчу. Жаныбар мынакей ат. Көкүрөктөрү аттын тары. Жарабай калып, кирбей калып, эгер салып өтүп да калсаңар болот экен. Мына Кудай кааласа, эртеге 20сында Рахманжанда жакшы улак болот, туугандар. Ат издегендер келип, ошол жерден салып көрүп алсаңар боло берет экен. Мынакей. Поворотторун көрсөтүп койсо дагы. Кичине нары бери поворотторун көрсөтүп коеюн экен. Кичине ооздорун кагып, жылоолорун көрсөтүп, жаныбардын. А, жаныбар. Токтоп туруп эле поворотун көрүң. Эми аламанга эми поворот анчалык шарт Ордунан эмес. айландырып поворотторун көрсөтсөң, ордун айландыр. А, жаныбар. Оңго. Пырпырайт го жаныбар. Аяк. Жаныбар күрөң кашка мынакей. Мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын, жашын, баардыгын сурап алып бердик. Эгер кимге кызык болсо, ээсинин номери экранда болот, туугандар, сөзсүз ээсине чалып, байланышып, сүйлөшүп, соодалашып ала бересиңер, туугандар. Мынакей, мындай оор басырыктуу. Мындай жетеке кандай ат? Сугары Өтө өтө жош, ака. Жаш бала деле карай берет, а? Жаш бала деле карай берет. Мынакей. Кыскасы, кыял жоруктары жакшы. Такага кандай турат? Ака, такага эки алдын. Даже сүрөттөрүн эле таап эме кылып коем, ака. Бир адам деле көтөрүп өзү тутуп уруп коет, ака. Такага жош. Кароого такага өтө жош. Мынакей, туугандар, эртең Кудай кааласа 20сына келип салып көрүп алсаңар боло берет экен. Ассаламу алейкум, катталуучулар, бар болгула, аман болгула. Каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жаза кетесиңер. Ассаламу алейкум.